Болсун, кандайсың? Жакшы, өзүң кандайсың? Команда уткан менен сен өзүңдүн оюнуңа ыраазы болбой калдың окшойт, э? Ооба, ат жакшы болбой атат. Оюн бүттү, болбой эле атыңды казанга салып атасың. Жер да оор болуп калды, анан ат жакшы болбой атат че то. Оюн жүргөн жок. Оюнга өзүңүздөр көрүп тургандай, окум деле канбай калды. Ошон үчүн келип казанга ойноп атам өзүм. Бул кайсы атың? Бул жаңы Салах деген ат болчу. Салах, э? Каяктан келди өзү баягы тренировкада? Бул каяктан, Чүйдөн эле келди окшойт, могу Күнтуу жактан келди окшойт. Кандай экен эми, оюнуң кандай болду? Оюну жакшы эле, просто мындай көндүрүш керек экен, көп убакыт керек болуп атат да. Кыска аралыкта чыгып калып, жакшы көнбөй атат, эңгенде секирип чыкпай атат, иши эки бетине жатпай атат, көп нерсе бар экен, көбүрөөк иштеш керек болуп атат. Токмок баары бир келиптир, э? Арген бүгүн сактап кетти окшойт, э? Токмок азыр формада, буюрса жакшы, үстүндөгүсү да формада. Үстүндөгүсү эми ал дайыма формада экен го. Токмок чыдайбы эми лиганын аягына чейин? Билбейм эми, чыдайт, жакшылап карайбыз да, буюрса. Бүгүн калбайбы? Билбейм эми, азыр сактап сактап салыш керек го. Чыгарбайсыз деп атпадыңар беле дегеним да бул суроо. Бул суроо бул жерде көлгө келгенде эки ат болуп калды, бир кашка ат бар болчу, ал кичине жакшы болбой, табы жок болуп, анан Токмоктун иши калды да. Эми алдыда Кыязы Ынтымак менен ойноп калат окшойсуңар да? Ошо кийинки оюн Ынтымак, буюрса. Ынтымакты билесиңер, составын көрдүңөр. Ооба, жакшы оюн болот го деп ойлоп атабыз, буюрса күчтүүсү жеңет ойду. Эски счетторду да алыш керек болуп атабы Ынтымакка? Алыш керек, ошо эски счетторду алыш керек болуп атат да. Поля да оор болуп, кичине оюн көбүнчө 1-1 менен бүтүп атат. Эртең кандай болот, буюрса, кандай болот. Негизи сен Достукка келген Ынтымакты ута элексиңер, э? Мен Достукка келген Ынтымакты ута элекпиз. Ошону айтам. Норусту утмакпыз, ал жерде да ута албай калдык. Аш жерде. Жакшы, эми команданын, буюрса, защитаңар мыкты экен. Жакшы, жакшы, буюрса, защита. Кичине шахматыбыз жатпай атат кичине. Ошол жакшыраак жатып берсе, иш болот. Эрсултан. Жакшы. Каратычы? Каратчы Эрсултан. Эрсултан карата жакшы эле го дейм, бүгүн жакшы эле утуп берди. Өзү деле жакшы эле. Үмүт ошондо, анан жанагы дагы бир тор ат бар, ошону салабыз деген үмүттө го дейм дагы бир. Кандыкыбы? Ал дагы иштеп коет турбайбы жакшы? Жакшы, бирок үстүнө, эң үстүнө керек экен да ошонусу. Үстүнө эң албай атышат да, балдар отура албай атышат. Тимок байке табат го дейм аны. Мүмкүн, табаттыр. Саям казанга барып иштет. Оюн бүткөндөн кийин эле.